Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир Кежи каналынын катталуучулары! 2 ноябрь 2022-жыл, Жалал Абад областы, Базар Коргон, Акман айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү алдыңыздардағы өспүрүм бар экен. Мына ошол өспүрүмдөн сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул өспүрүмдөн биздин сатуучубуз өзү маалымат берип айтып көрсүн. Жашынан баштайлычы. Жашы азыр канчада экен? Жашы 3тө азыр. 3тө, 3 жашар, э? Жазга жаңасы. Бул өзү кайсыл жактан келген силерге? Бул Жалал Абадтын аты өзү. Жалал Абадтан чыккан, э? Жалал Абадтан чыккан. Ата теги кандай болду экен? Ата теги кара байыр эле. Кара байыр, кыргыз жылкылардан, э? Мүнөзү кандай экен, курч элеби? Өтө жоош. Атага деле жоош. Тебип андай өнөрлөрү жок. Жаман өнөрлөрү жок, э? Такалга тургандары жакшы. Өзү дагы кабагынан билинип турат жаныбар курч экени, мындай көрсөңүздөр болот. Көк аттар мындай көк бет деп коет эле, мына ушул өспүрүмдү көрсөңүздөр болот. Буюрса, келечекте жакшы аттардан болуп чыгат деген үмүттөбүз. Туяктары баары эле таза экен, э? Эч кандай ишиген же болбосо сыйрылган жерлери азырынча көрүнбөй эле турат. Бир эки бастыралычы, э, баскандарынан көрөлү. Мүмкүн болсо, бир чаап да көрсөк, жакшы болот эле. Жаныбар ойнойт экен, ойнойт экен, жакшы өспүрүм. Буну качан үйрөткөнсүңөр минип? Бул үйрөнгөндөн аз эле болду. Аз эле болгонго дейм, э? Мына. Жакшы үйрөнө эле. Жаңы үйрөнчү экени билинип турат жаныбар. Бою канча чыгып калат? Бою 1.55тин үстү, 1.60ка жетпейт. 1.55тин үстү, 1.60ка бир аз жетпей калат деп жатат. Жакшы экен, сындары жакшы. Жаныбар өзүн алып жүргөндөрү өтө сонун экен. Дагы бир эки айландырып бастырып коелу, э, бул жака. Бастыктарынан көрүп алсаңыздар болот. Чатаяк деген кенен экен, арткы сан жоондору, көкүрөктөрү, сол жагында К деген тавросы дагы бар экен. Өтө сонун. Буну азыр чаап көрсөк, кандай болот экен? Чаап көрсөк болот. Болобу? Бир эки кое берели, э? Узунунан кылып, бул жака, бул жака кылып. Ай, жаныбар. Жакшы нерсе экен, урматтуу көрүүчүлөр. Дагы өстүрүп тарбиялаган болсо, келечекте жакшы аттардан болуп чыгат деген үмүттөбүз. Андыктан өзүңүздөр дагы баа берип, өзүңүздөр сындап көрсөңүздөр да болот. Мына сол жагында К деген тавросы дагы бар экен, э? Бул качан басылган экен? Кулун кезинде басылган экен. Кулунда басылган, э? Негизи мына ушундай тавролор жакшы өсө турган нерселерге ушундай басылып калат. Андыктан бул дагы келечекте жакшы аттардан болот деген ойлор, үмүттөр бар. Тиштеринен эгер көрөм, билем деген болсоңуздар, бир көрүп койсоңуздар да болот. Өтө жакшы. Жооштугу жаныбар жоош эле экен, э? Мындай жанына келгенде эч кандай жаман өнөрлөрүн көрсөткөн жок. Жакшы, өтө сонун. Сиздерге мындай жооштугунан бир көрсөтүп коелу. Ай, жаныбар. Өтө сонун, мына жоош экен. Жаш балдар мингенге караганга дагы жакшы экен. Эгер кимде ким жаш балдарга ушундай өспүрүм издеп жаткан болсоңуздар, мына ушул өспүрүмдү силерге тартуу кылат элек. Жакшы. Эми бул өспүрүмдүн баасына келеличи. Канча болуп атат баасы? Баасы арзан эле, 250 000. 250 000 сомго, э? Жакшы кардар келсе, кем болот. Айтылыш баасы 250 000 сомго коюлуп атат, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге жаккан болсо, экрандагы номерлерге чаласыздар, же болбосо өзүңүздөр Базар Коргондун Акман айылына келип жакшылап көрсөңүздөр болот. Сиздерге дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.